Анын кесиби ыйык, жоопкерчиликтүү, кооптуу жана ардактуу. Ал күн түн дебей эмгектенип, өзүнүн ден соолугунан да башка бирөөнүкүн алдыга коет. Анткени ал жарык дүйнөгө дагы бир адамды алып келүүгө салым кошот. Колунан төрөлгөн ар бир бала анын жашоосунда өзгөчө орунду ээлейт. Канчалаган ымыркайдын киндигин кесип, нечендеген эне атанын алкышына арзыган Салтанат Назаралиева 30 жылдан бери төрөтканада иштейт. Кыргызстанда биринчи жолу төрөлгөн 4 эм да каарманыбыздын колунан чыккан. Баланы болсо төрөтүш, аялды төрөтүш это эң ыйык, эң жакшы нерсе. Себеби бала менен эң биринчи контакт, эң биринчи көргөн ушу дарыгер болот. Дарыгер болот, ушу жарык дүйнөгө келип, ушу көтөнүн кичине таптап жакшы бар ушул дүйнөдө, жакшылыктар болсун деп кимдин кескенде дайыма ушундай бата берип, балдарды ушундай жарык дүйнөгө алып келебиз. Бул эң мындай толкундатуу, эң жакшы ыйык нерсе деп ойлойм. Эң бийик. Себеби бир гана кишинин өмүрү эмес, бул жерде эки кишинин өмүрүн сактап калышым керек. Чынында эле ден соолук сакчыларынын иши кооптуу. Адам баласы жарык дүйнөгө келгенден баштап өмүрү өткөнгө чейин дарыгерлердин жардамына муктаж болот. Мындай чоң жоопкерчиликти бардык ак халатчандар кесип тандоодо эле сезип, биле бербесе да басымдуу бөлүгү ишин татыктуу аркалоого аракет жасап келет. Биз деген медицинада болгондуктан ар дайым эле укол салганда деле коркунуч абалы болуп калышы мүмкүн. Медицина бул жана биз өзүбүз айтып коебуз. Лезвиянын үстүндө басып жүргөндөй деп айтып коебуз, бирок бул бир четинен туура деп ойлойм. Бүгүн ден соолук сакчыларынын кесиптик майрамы. Майрамды турлай кыргыз медициналык окуу жайында салтанаттуу саамалык болуп, ага бир катар бийлик өкүлдөрү катышкан. Анда республика боюнча мыкты делген 360 дарыгер, саламаттык сактоонун ардактуу кызматкери наамын ататылса, 130 врач министрликтин ардак кагазы менен сыйланды. Медиктерди майрамы менен өлкө башчынын атынан президенттик аппараттын жетекчисинин биринчи орун басары Улукбек Марипов куттуктады. Саламаттык сактоонун ардагерлерине республикабыздын халкынын саламаттыгын сактоодо жасаган талыкпаган үзүрлүү эмгеги үчүн өзгөчө ыраазычылыгымды билдиремин. Сиздерге саламаттык сактоону өнүктүрүүгө кошкон зор салымыңыздар ишти берилип аткарып, көпчүлүгү эл аралык коомчулукта таанылган медиктердин жаңы муунун тарбиялаганыңыздар. Ошондой эле адамга кылган жылуу жана мээрман мамилеңиздер үчүн рахматымды айтамын. Жыйында тармактын ош кыйышы тууралуу да сөз болду. Медицинадагы кадр саясаты, тейлөө сапаты сыяктуу маселелер козголуп, ишти жөнгө салууга аракет көрүлүп жатканын мекеменин министри билдирди. Талантбек Батыралиев кесиптештеринен бир гана нерсени адискөйлүктү талап кылды. Адамзаттын бейпилдиги үчүн кызмат өтөө. Ал өзгөчө адамдык сапаттары гана эмес, жогорку квалификацияны, бүгүнкү күнгө жооп берген билимди жана көнүмдөрдү талап кылат. Кайсы жерде иштесеңер да, айылда, шаардык ооруканада тез жардам бригаданын курамында жогорку технологиянын борборунда силердин колуңарда адамдын ден соолугу жана өмүрү турат. Өлкөдө жылына 1000ге жакын врач даярдалып чыгат. Анткени менен региондордо дарыгерлер дале жетишпей келет. Бул боюнча министр төмөнкүдөй оюн билдирди. Чет мамлекетте көп жүрдүм. Окуу, стаж көрүү аябай кымбат. Ошондо Булуңбурчтан ар кандай өлкөлөрдөн келген стажерлерди көргөндө баягы аябай оор өлкөлөрдө, жерлерде иштеген жаш врачтар мындай чечкиндүү, анан тажрыйбалуу болушат да. Ошондо мен айтат элем, чет мамлекетке эки жакка барып же борбордо жүрө бербей, акча коротпой, Булуңбурчка барып өздөрүнүн тажрыйбасын биздин оорулуу сыркоолорго жардам берип, ошондон тажрыйбасын өркүндөтүшсүн. Андан кийин 2-3 жыл иштеп, дүйнөдөгү эң ири колдорунан келсе такшалып, эң ири борборлордо кайра келип Кыргызстандын саламаттык сактоосунун өнүгүшүнө жардам берсин. Айтып отурсаң, ар бир тармактын кемчилиги бар. Аны жөнгө салууга убакыт, сабырдуулук жана эмгек талап кылынат, дейт адистер.
адистердин растоосунда мекеме тараптан аткарылып жаткан көзгө көрүнөрлүк иштер да жок эмес. Алсак, акыркы кезде төрөттөгү өлүмдөрдүн саны стабилдүү абалга келди. Бюджеттик тартыштыктарга карабастан, ооруканалар заманбап жабдуулар менен толукталууда. Тышкы демөөрчүлөрдүн демилгеси менен Бишкек, Ош жана Жалал Абад облустарында ооруканалар курулуп, айрымдары ачылуу алдында турат. Буга кошумча Кыргызстанда биринчи жолу ден соолук кербени аталышындагы акция уюштурулуп, өлкөнүн аймактарын түрө кыдырып жүрөт. Бул да болсо саламаттык сактоо министрлигинин калктын саламаттыгына кам көрүүгө болгон аракеттери. Альбина Сулайманова, Нуркамил Асанов, Коомдук 1-канал, Жума Кайрык.